Баласына таарынган ата энелер ушул үч нерсени дайым эсине алсын. Биринчиси, балага таарынган ата эненин ден соолугу начарлап, эрте каарыйт. Ал стресс, депрессияда жашап, жашоосу татаалдашат. Экинчиси, баласына таарынган ата эненин балдарынын жашоосу берекелүү болбойт. Анткени ата эненин ыраазылыгы жок баланын жашоосу берекелүү болушу мүмкүн эмес, бул дүйнөсү дагы, акырети дагы. Үчүнчүсү, эң кызыгы ушул жерден чечилет. Кайсыл ата эне баласына таарынат десе, ата энесин таарынткан, капа кылган балдарга ата эне таарынат. Эмне үчүн баласы ата энесин таарынтты, капа кылды? Анткени ал бала ата энеге сый урмат мамиле жасаш керек экенин, ата энени такыр таарынтканга болбойт экенин тарбиядан көргөн эмес. Ал ошондой болуп тарбияланбай калат. Жыйынтыгында ата эне өзүнө капа кыла турган балдарды тарбиялап алган болот. Эгерде балаңыз өмүр бою сизди урматтап, сыйлап, алаканына салып карашын, багышын кааласаңыз, анда балдарды ошондой кылып тарбиялаш керек. Ошондой тарбияны билбей жатсаңыз, анда комментарийге номериңизди калтырыңыз, биздин окууларыбызга окуп, бала тарбиялоону үйрөнүңүз.